Рахмат. Кийинки сөз Адахан Кисанбаевичке берилет. Урматтуу Нурлан мырза, азыр сизге суроо берсе, ушуну так айтпадыңыз же билбейсизби, түшүнбөй калдыңызбы суроону. Насос менен суу ичкен жерлердин салыгы кайрак катарында алынат, туурабы? Кыргыз Республикасынын 2003-жылдын 9-октябрындагы номер 217- мыйзамына насос станциялар менен сугарылуучу жерлердин пайдалануучу айыл чарба субъекттеринин чыгымдарын компенсациялоо жөнүндө үчүнчү беренесине ылайык, насос станциялары менен сугарылуучу жерлерге бирдиктүү айыл чарба салыгы кайрак жерлерге бирдиктүү айыл чарба салыгынын өлчөмүнөн ашпагандай өлчөмдө белгиленет. Баракелде. Ушул мыйзамдын автору ким экенин бир карап койбойсузбу? Урматтуу Адахан Кимсанбаевич, билбейт экенм. Ушул мыйзамдын автору Адахан Модумаров. Мына азыр сизге суроо берип атат. Ошол насос менен суу ичкен жерлерге кандай жеңилдиктер бар десе, силер жооп бере албай атасыңар. Насос менен сууну толук камсыз кылып берет, бирок салык кайрак жер сыяктуу алынат. Бул бир жагы. Экинчи жагы, ошол 2003-жылга чейин насос менен суу ичкен жерлердин насоско кетүүчү электр энергияны коммерциялык баага коюп келген Кыргыз Энерго Холдинг. Биз ошону белгилүү бир мөөнөткө чейин, белгилүү бир даражага чейин, жана сиз айтып аткан 3 тыйындык, ушундай болот, андан ашып кетсе, андан кийин каралат деп баскыч менен кеткенбиз. Мына ушул мыйзамдарды так окуш керек да. Депутаттар, жаңы келген депутаттар билбейт азыр кандай жеңилдиктер бар дегенде, силер биринчи момунда, экинчи момунда, үчүнчү момунда деп так айтып беришиңер керек. Бизде Кыргыз Республикасында канча гектар жер ошол насос менен сугарылат? Канча гектар жер? Суу агенттигинин директору Сокеев Алмаз Севербекович жооп берип койсо. Биздин баланста 115 насос станцияга 58 миң гектар жер сугарылат. Ошол 58 миң гектар жер, караңыз. 58 миң гектар жердин бүтүндөй бардык жеринен кайрак катары жыйналабы салык? Кандай дейсиз? Айтсаңыз. Өзү негизи сугат жерде бул. Иә. Негизи бул сугат жерде, кайрак эмес да. Көрдүңүзбү? Насос менен сугарылган жер кайрак катары төлөнөт салыгы. Сиз билбейт экенсиз анда. Билбесеңиз билбейм. Жок, биз салыкты эме билбейбиз. Анда билбейм деп айтың. Ооба, билбейбиз. Ал сугатта деп айтың. Билбейм деңиз. Мына ошол 58 миң гектар жердеки салык эгерде сугат жер болгон болсо канча түшмөк эле? Кайрак болгондон кийин канча түшөт? Ошонун ортосундагы айырмалык ошол дыйкандарга көрсөтүлгөн каймана колдоо катарында деп жооп беришиңиз керек да сиз. Министрдин орун басары катары. Ошондо депутаттарга түшүнүктүү болот, дыйкандарга түшүнүктүү болот. А мыйзам тарабынан моундай колдоолор көрсөтүлүп аткан экен деген түшүнүк пайда болот. А силер ушуну өзүңөр окуй атасыңар да, балдар. Урматтуу Адахан Кимсанбаевич, өзүңүзгө маалым болгондой, Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нургожоевич Жапаров атайын жарлык чыгарып, бул Нургожоевуңа чейин эле 2003-жылдан бери эле келатат бул. Кечирип койсо, айтайын дегеним, 3 жылга жер салыгынан жалпы бардык дыйкандар. Эми ошону менен силер туура эмес кылдыңар. Ушуну менен туура эмес кылдыңар, туугандар. Жакшы көрүнөбүз деп жанагы популист деген сөздүн баркын билбей кээде колдонуп коет. Мына ушуну популист деп коет. Эмнеге? Сокулукта 1 гектар сугат жер канча турат салыгы? Эми, урматтуу Адахан Кимсанбаевич, мисалы, ар бир жердин өзүнүн тарифтик сеткасы бар. Мен билем, айланайын. Мен сурап атам, конкреттүү сокулукту сурап атам. Бонитет. Эми бонитетине жараша бир канча? 3000ден 5000ге чейин болсо. Ассалому алейкум. Баракелде азаматтар, айланайындар, ай, узак жашагыла. 294 сомдун тегерегинде жыйналат 1 гектар жерден. Өзгөн району 264 сом ушунун тегерегинде болгон. Чыдасыңарбы? 1 гектар жер. Жок, бир 10 гектардан бир 3000 сомго жакын. Койбойсуңарбы? Каякта 3000 гектар жер болот? Жок, 10 000, 10 000 эме. Мындай. 10 гектардан бир 3000 сом, 3000ге жакын жер салыгы алынып жүргөндө, жалпы республика боюнча. Эми мени менен талашпа, иним. Мени менен талашпа. Мен ошол мыйзамдардын авторумун. Талашпагыла, айланайындар. Ошол 264 сом берилет, бирдиктүү бир салык. 264 сом жер салыгы, 264 сом социалдык төлөм. Мына ошол. Эми элестеткиле, дээрлик 60%дан ашык калк жашаган дыйкандар, бул Баткен областы, Ош областы, Жалал Абад областы, 60%дан ашык дыйкандар жашаган жер. Бир кишиге 4 сотуктан жер тийген, бир жан башка. 12 кишиси бар үй бүлөгө 60 сотук жер тийген, 1 гектарга жетпейт. Демек, ошондо бир үй бүлө 210 сомдун тегерегинде төлөйт бир жылга. Анын дагы 75%ынын 20-мартка чейин, андан кийин 75%ы күздө төлөнөт. Эч ким кыйынчылык тарткан жок. Мына силердин мактанып, көкүрөк кагып аткан жер салыгынан бошотуп койдук дегениңер бүтүндөй жерди ээлеп алган көпөстөрдүн пайдасына иштедиңер силер. Ал жерден дыйкан бир тыйын пайда таппайт. Ага эч ким арызданган да жок, ага кыйналган да жок. А социалдык төлөмдөрүн эмне кылдыңар, бир кудайдын өзү билет. Эгерде социалдык төлөмдөрдү дагы бошотуп койгон болсоңор, себеби экөө байланган бири бирине, анда 3 жылдык пенсиясынан кыскарттыңар силер. Урматтуу Адахан Кимсанбаевич, баардык физикалык, юридикалык жактар, баардык дыйкандар жер салыгынан 3 жылга бошотулду. Мен эмне деп атам анан? Ушуну айтып атпаймынбы. Эми бул деле дыйкандын ошол Кечирип кой, энем. бюджети үчүн бул деле Кечирип кой, мен дагы бир жолу айтам, дагы бир жолу айтам: 80 адам бир тамчы бир пайдасыны көрбөйт мындан. Себеп 50 сотиктан жери бар, алар бир жылга 100 сом төлөйт, а бир тоок сатсаң, 300 сом болуп атат. Эмне деп баш айландырасыңар силер? Силер көпөстөрдүн пайдасына, силер мафияга иштедиңер. Миңдеген гектар жер алып алган, бүтүндөй жерди ээлеп алгандарды 3 жылга бошоттуңар. Ошолордон миллиондогон акчаны чөнтөгүнө салып койдуңар. Силер ошолорду колдодуңар. Бул 2-3%. Дыйканды колдогон жоксуңар силер. Дыйкан андан жабыр тартпайт. Айтып атам, көп болсо, ашып барса, бир тооктун баасы бир жылдык 1 гектар жердики. Урматтуу Адахан Кимсанбаевич, сиз тажрыйбалуу мыйзам чыгаруучу катары өзүңүз билесиз, мыйзам баарына бирдей таасир этет, баардык дыйкандарга бул таасир этет. Мен эмне деп атам, айланайын? Сен мен айтканды эле кайра айтып атасың да, кайра кайталап атасың. Ошол баарына бирдей таасир кеткендиги үчүн 95% элге бул таасир кылбайт. Дагы жанагы салыктан жыйналгандар бүтүн жерди ээлеген көпөстөрдүн пайдасы. Анан кечирип коесуз, бирок мафия Ошого лоббист болдуңар силер. Өкмөт эч кандай бир мафиянын бир кызыкчылыгын коргогон жок адам. Эми урматтууңар ошондой указ чыгарып берди, ошону аткарып атасыңар да силер. Мен түшүнүп атпаймынбы? Ошондуктан дыйкандардын башын айландырып, биз силерди ушундай колдоого алдык деген сөзүңөр таптакыр чындыкка жакындабайт, болбойт. Кээ бир жерлерде бар, бир кишиге 1 гектар 10 сотуктан тийген. Кээ бир киши, бизде мисалы Өзгөндө, Салам Алик айыл өкмөтүндө 1 сотуктан да тийген эмес, Жалпакташ айыл өкмөтүндө 1 сотуктан да тийген эмес. Аларга суугу, ысыгы жок. Миңдеген гектар жерди басып отурган көпөстөрдү гана колдоп атасыңар силер. Кечирип койгула. Ошондуктан муну талашабызбы, талашпайбызбы, баары бир азыр колдоого ээ болуп кетет. Убакытты созбойлу, кийинки маанилүүрөөк маселелерге өтөлү. Биринчи окуудан добушка коюп койсоңуз, кете берет.